Атым Мунара, жашым 30-да. Өзім Жалалабаттан болом. Менің 3 сіңдім, 3 інім бар. Оқуыны бүткөннен кейін, ел қатары Бишкекке келіп, Арабаев атындағы оқу жайға тапшырғам. Ошол учурда өзүмөн улу Сабар деген оштук жигит менен таанышып калып, экөөбүз бири-бирибизди жактырып калдык. Кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүп, мен биринчи курсту бүтө элек кезде эле колумду сурап үйлөнөбүз деп калды. Мен аны жакшы көргөндүктөн улам, анын сунушун четке кагалган жокмун. Ал мени достору менен Бишкектен ош калып кетти. Каарыган ата-энеси бар экен. Жашоо турмушу анча жакшы эмес. Оор эле жашоодо жашашат экен. Күйөөм үйдүн кичүүсү болгондуктан, экөөбүз кайра Бишкекке келе алган жокпуз. Ошентип мен окумду бүтө албай калдым. Күйөөм башында эл катары, анда-санда ишчү, бирок барган сайын ичкени көбөйүп, биздин турмуш начарлап кетти. 2 жылдан кийин уул төрөдүм. Уулум Басылекте биз Бишкекке келдик. Эл катары жашайлы деп Бишкекте иштей баштадык. Бирок жашообуз болгон жок. Күйөөмдүн ичкени күн сайын күчөй берди. Акыры аны менен ажырашып кеттим. Өзүм болсо тегүүчү сектордун биринде иштей баштадым. Бир күнү кыздар Түркияга барып иштеп келебиз. Ал жактан иштегендер жакшы табат экен деп калышты. Экөөбүз тааныштарыбыз аркылуу Анкарага келдик. Түркияда биз ойлогондой асмандан акча жаабайт экен. Кымбатчылык. Жумуш табуу деле оңой болгон жок. Тааныш кызымдын айылдаш эжеси бизди Осмон деген түрктүн үйүнө алып барды. Биз Осмон менен тааныштык. Ал элүүлөргө чыгып калган адам экен. Көбүнчө кыргыз кыздарына басым жасап, ошолор менен иштешет. Өзүнүн да батири бар болчу. Ага конуп тааныштарынан да батир алып, акыры кыргыз кыздарын өзүнөн бир сыйра өткөрүп, анан жумушка орноштурат экен. Бир күнү шериген айылдаш эжеси менен бир жака кетти. Өзүм бир убакта жазсам, эшикти тыкылдатып, Осмон бөлмөдө бир нерсеси калып кеткенин, аны алып алуу керек деген суранды. Эшикти ачса, мал үйгө кирип келип, мени зордуктап салды. Аябай ыйладым, капа болдум, жашоомо өкүндүм. Кийин бул аракетин дос кызыма да кылды. Акыры досум экөөбүз ойлоно отуруп, кыргыз кыздарына сабак болсун деп, бул макаланы сайттарга жарыялоону туура көрдүк. Урматтуу жаш кыздар, акча үчүн азгырылып Түркияга барбай эле койгонуңар жакшы. Анткени ал жакта иштеп жүргөн кыз келиндердин баарынын эле түрктөр менен мамилеси бар. Келиндердин деле көпчүлүгү жүрүп алган. Муну баары билип турса дагы, бири-бирине айткысы келбейт же жашырып коюшат. Түркиянын кээ бир жерлеринде эле жакшы болбосо, көп жеринде кыйынчылык. Ушундай терс көрүнүштөр абдан көп. Жаш кыздарга айтарым, эртерээк күйөөгө тийгиле. Кыздын бактысы жакшы күйөөдө экенин мен эң сонун түшүнөм.